Өзгөн районунда бир күндүн ичинде өз өмүрүнө кол салуу боюнча 2 факты катталды. Бул туурасында Өздүк Булактар Турмуш басылмасына билдиришкен. Алдын ала маалыматтарга караганда 21 сентябрь күнү Мырзаки айылынын ооруканасына Большевик айылынын тургуну менен Салам Алик айылынын тургуну жеткирилген. Алардын бири аял киши ооруканага курсагына курч нерсе сайылгандан алган жаракатынан кийин 3 сааттан соң жеткирилген. Ал эми өспүрүм болсо саат 3:30 чамасында асылып турган жеринен табылган. Анын денеси милиция кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Каза болгон өспүрүм 26 сентябрда 14 жашка толмок. Талас шаарында 26 жаштагы келин күйөөсүнүн колунан каза тапкандыгы кабарланууда. Окуя кечээ күнү кечки саат 9:00 чамасында болгондугун күйөөлөр азаттыкка билдиришкен. Каргашалуу окуя Талас шаарынын Манас көчөсүндөгү көп кабаттуу үйлөрдүн биринде болгон. Каза тапкан келиндин кошуналарынын айтымында маркумдун денесине 2 жолу бычак сайылган. Анын айынан келин ооруканага жетпей көз жумган. Артында 3 баласы калды. Жергиликтүү милиция азырынча комментарий бере элек. Карасууда Жүгөрү талаасына жашынганы айтылган автоматчан кылмышкер 4 күндөн бери кармала элек. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгы Супер КЖ порталына билдирүүдө. Учурда кылмышкерди издөө жана кармоо иш чаралары уланууда. Эске сала кетсек, 20 сентябрда саат 2:00 чамасында милицияга издөөдө жүргөн Жылдызбек Бекмурзаевди Карасуудагы кафелердин биринен көрдүк деген билдирүү түшкөн. Аталган аймакка милиция кызматкерлери барганда издөөдө жүргөн кылмышкер автоматтан ок чыгарам деп коркутуп суутуп кеткен. Жылдызбек Бекмурзаев өткөн жылы чек араны мыйзамсыз кесип өткөндүгү үчүн Казакстандын аймагынан кармалган. Чек арадан мыйзамсыз өткөндүгү үчүн сот Бекмурзаевди 6 айга эркинен ажыраткан, бирок ал камактан качып кеткен. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Нью-Йоркко барды. Бул туурасында мамлекет башчысынын маалымат катчысы Толгонай Стамалиева билдирди. Сооронбай Жээнбеков Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 73-үчүнчү сессиясынын жалпы дебаттарына катышып сөз сүйлөйт. Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерреш жана бир катар мамлекеттин башчылары менен жолугушууларды өткөрөт. Мындан тышкары Улуттар Уюмунун китепканасында кыргыздын залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган фото көргөзмөнүн ачылышына катышат. Ош шаарынын мэри Таалайбек Сарыбашев Индонезияда өткөн жайкы Азия оюндарында джиу-джитсу боюнча алтын байгени уткан Төрөкан Багынбай уулуну жана грек-рим күрөшү боюнча жаштар арасында өткөн дүйнө биринчилигинде коло медалды. Азияда күмүш медалды багындырган Акжол Махмудов менен жолугушту. Жолугушууга спортчулардын машыктыруучулары, жакындары жана спортчулар да чакырылган. Таалайбек Сарыбашев спортчуларды жеңиштери менен куттуктап, Төрөкан Багынбай уулуна 100 000 сом, Акжол Махмудовго 50 000 сом тапшырды. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.